Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүнкү темабыз — этиштин ыңгай категориясы. Анын ичинен буйрук жана каалоо. Биринчи жакка каалоо, тилек ыңгайдын мүчөсү жалганса, калган жактарга буйрук ыңгайдын мүчөлөрү жалганат. Айын, эйин, оюн жана өйүн түрүндө үнсүз менен бүткөн этиштерге жалганса, йын, йин, юн жана юн түрүндө аягы үндүү менен бүткөн этиштерге жалганат. Экинчи жактын жөнөкөй түрүнө негизинен мүчө жалганбайт. Бирок экинчи жактын жөнөкөй түрүнүн дагы өзүнүн мүчөсү бар. Үндүү менен жана жумшак үнсүз менен бүткөн этиштерге кын, кин, кун, күн түрүндө жалганса, каткалаң үнсүз менен бүткөн этиштерге кын, кин, кун жана күн түрүндө жалганат. Экинчи жактын сылык түрүнө ыңыз, иңиз, уңуз, үңүз түрүндө аягы үнсүз менен бүткөн этиштерге жалганса, ңыз, ңиз, ңуз, ңүз түрүндө аягы үндүү менен бүткөн этиштерге жалганат. Үчүнчү жактын жекелик түрүнө сын, син, сун, сүн түрүндө жалганат. Биринчи жактын көптүк түрүнө алы, эли, олу жана өлү түрүндө аягы үнсүз менен бүткөн этиштерге жалганса, илы, или, илу жана илүү түрүндө аягы үндүү менен бүткөн этиштерге жалганат. Экинчи жактын көптүк түрүнүн жөнөкөй формасына кыла, киле, кула жана күлө түрүндө аягы үндүү менен жана жумшак үнсүз менен бүткөн этиштерге жалганса, кыла, киле, кула жана күлө түрүндө аягы каткалаң үнсүз менен бүткөн этиштерге жалганат. Ыңыздар, иңиздер, уңуздар жана үңүздөр түрүндө экинчи жактын көптүк түрүнүн сылык формасына аягы үнсүз менен бүткөн этиштерге жалганса, ңыздар, ңиздер, ңуздар жана ңүздөр түрүндө аягы үндүү менен бүткөн этиштерге жалганат. Үчүнчү жактын көптүк түрүнө ышсын, ишсин, ушсун жана үшсүн түрүндө аягы үнсүз менен бүткөн. Үчүнчү жактын көптүк түрүнө ышсын, ишсин, ушсун жана үшсүн түрүндө аягы үнсүз менен бүткөн этиштерге жалганса, шсын, шсин, шсун жана шсүн түрүндө аягы үндүү менен бүткөн этиштерге жалганат. Сурай этиши. Мен сурайын, сен сура же сурагын, сиз сураңыз, ал сурасын, биз сурайлы, силер сурагыла, сиздер сураңыздар, алар сурашсын. Көр этиши. Мен көрөйүн, сен көр же көргүн, сиз көрүңүз, ал көрсүн, биз көрөлү, силер көргүлө, сиздер көрүңүздөр, алар көрүшсүн. Кет этиши. Мен кетейин, сен кет же кеткин, сиз кетиңиз, ал кетсин, биз кетели, силер кеткиле. Сиздер кетиңиздер, алар кетишсин. Төк этиши: мен төгөйүн, сен төк же төккүн, сиз төгүңүз, ал төксүн, биз төгөлү, силер төккүлө, сиздер төгүңүздөр, алар төгүшсүн. Теп этиши: мен тебейин, сен теп же тепкин, сиз тебиңиз, ал тепсин, биз тебели, силер тепкиле, сиздер тебиңиздер, алар тебишсин. Эки үндүүнүн арасында к, г, п, б болуп өзгөрөт. Мисалдар: Биз андан жардам сурайлы. Видеонун уландысын үйдөн көргүлө. Алар жарым сааттан кийин кетишсин. Сууну жерге төк. Топту жай теп. Этиштердин терс формада жакталышы. Кара этиши: мен карабайын, сен караба же карабагын, сиз карабаңыз, ал карабасын, биз карабайлы, силер карабагыла, сиздер карабаңыздар, алар карашпасын. Бил этиши: мен билбейин, сен билбе же билбегин, сиз билбеңиз, ал билбесин, биз билбейли, силер билбегиле, сиздер билбеңиздер, алар билишпесин. Күт этиши: мен күтпөйүн, сен күтпө же күтпөгүн, сиз күтпөңүз, ал күтпөсүн, биз күтпөйлү, силер күтпөгүлө, сиздер күтпөңүздөр, алар күтүшпөсүн. Бүк этиши: мен бүкпөйүн, сен бүкпө же бүкпөгүн, сиз бүкпөңүз, ал бүкпөсүн, биз бүкпөйлү, силер бүкпөгүлө, сиздер бүкпөңүздөр, алар бүгүшпөсүн. Жап этиши: мен жаппайын, сен жаппа же жаппагын, сиз жаппаңыз, ал жаппасын, биз жаппайлы, силер жаппагыла, сиздер жаппаңыздар, алар жабышпасын. Мисалдар: Силер мени карабагыла. Бул сырды эч ким билбесин. Сиз мени күтпөңүз. Колуңду бүкпө. Эшикти жаппаңыздар. Суроо формасында б суроо мүчөсү биринчи жана үчүнчү жакта этиштерге гана жалганат. Сурай этиши: мен сурайынбы? Ал сурасынбы? Биз сурайлыбы? Алар сурашсынбы? Көр этиши: мен көрөйүнбү? Ал көрсүнбү? Биз көрөлүбү? Алар көрүшсүнбү? Кет этиши: мен кетейинби? Ал кетсинби? Биз кетелиби? Алар кетишсинби? Төк этиши: мен төгөйүнбү? Ал төксүнбү? Биз төгөлүбү? Алар төгүшсүнбү? Теп этиши: мен тебейинби? Ал тепсинби? Биз тебелиби? Алар тебишсинби? Мисалдар: Анын китебин сурайынбы? Кечинде телевизор көрөлүбү? Ал сабактан кийин кетсинби? Таштандыны төгөйүнбү? Алар велосипед тебишсинби? Терс түрүндө деле суроо формасынын б мүчөсү биринчи жана үчүнчү жакка гана жалганат. Кара этиши. Мен карабайынбы? Ал карабасынбы? Биз карабайлыбы? Алар карашпасынбы? Бил этиши. Мен билбейинби? Ал билбесинби? Биз билбейлиби? Алар билишпесинби? Күт этиши. Мен күтпөйүнбү? Ал күтпөсүнбү? Биз күтпөйлүбү? Алар күтүшпөсүнбү? Бүк этиши. Мен бүкпөйүнбү? Ал бүкпөсүнбү? Биз бүкпөйлүбү? Алар бүгүшпөсүнбү? Жап этиши. Мен жаппайынбы? Ал жаппасынбы? Биз жаппайлыбы? Алар жабышпасынбы? Мисалдар. Бүгүн баланы карабайынбы? Алар муну билишпесинби? Биз сизди күтпөйлүбү? Терезени жаппайлыбы? Сабакка кечикпегиле. Сынакта көчүрбө. Телефонуңду өчүр. Китепканада акырын сүйлөшкүлө. Тапшырманы дайыма аткаргыла. Сабактан кийин паркта сейилдейли. Кечинде театрга баралы. Терезени ачайынбы? Эртең футбол ойнойлубу? Бул темабыздын аягында, балдар, чы мүчөсүн дагы кошо өтө кетели. Чы мүчөсү буйруктун жана каалоонун оң жана терс формасына уланып, өтүнүчтү билдирет. Чы мүчөсүнүн төрт варианты бар: чы, чи, чу жана чү. Мисалы, алсынчы, аткарчы, кетеличи, бергилечи, окуюнчу, ойнойлучу, күлсүнчү, түшүнчү. Бүгүн кафеге баралычы? Мага телефон чалчы. Музыканы өчүрүңүзчү. Тактага мен жазайынчы. Мындан башка атооч сөздөргө дагы уланат. Ошол эле төрт вариантта. Мисалы, тапшырмачы, ачкыччы, сизчи, Бишкектечи, короодочу, оюнчукчу, түштөчү, өтүкчү. Биз бүгүн жаңы тема өттүк. Силерчи? Биз болсо дилбаян жаздык. Бул жерде көрүнүп тургандай, силер дагы жаңы тема өттүңөрбү деген узун сүйлөмдүн ордуна чы мүчөсүнүн жардамы менен кыскача гана «Силерчи?» деп сурап койсок болот. Денис бүгүн сабакка келбейт экен. Ардачы? Ал эми Арда келеби дегендин ордуна «Ардачы?» деп сурасак болот. Мен чай ичем. Сенчи? Мен болсо кофе ичем. Юсуфчу? Азыр сурайынчы. Ушуну менен, балдар, бүгүнкү сабагыбыз да бүттү. Кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула.